аныктап алмакчы калыс тартуу менен биргеликте Айжан Байрак албетте жана ошондой эле алар эртерээк номер менен Ашалата Деви Лойтонгам Лойтонгбам бул уу азыр биздин дарбазада ал бир эмес бир нече ирет оюнга кошулган болчу. Азыр борбордук бөлүгү аркылуу сол канатка топ өттү. Индия өзүнүн чабуулун Анжу Таманг аркылуу баштап келе жатат жана кандай кооп таап ал биздин бактыбызга соку. Биздин бактыбыз 3 кадам артка таштап туруп эми ух кандай кооп учур жана баш менен соку гол. Алгачкы топчу кандай прессинг азыр Индия тараптан орун алып атат. Айпаянтын ичине топ жүктөлдү. Жана бул ирет топко жетип өтө ыңгайсыз абалдан кайрадан аны көрүштү. Андан сырткары негизинен даярдык албетте өтө начар болбосо дагы өз деңгээлинде азыр болсо сокку албетте биздин бүт топ менен топ ушул жерден жоголду. Каршы чабуулга Индия жөнөп атат колунан акырын тартып. Офсайт жокпу? Офсайт бар. Офсайт бар. Ох, дагы бир кагылышуу. Азыр сол тарапка алгачкы голдун авторуна пас берген эле баш менен жана азыр карасаңыздар биринчи пасты өз карамагына алып кетип атат. Өтө кооптуу учур. Бирөөс азыр оң канаттан байрак кандай сонун кирип аруу ух жакынкы бурчка сокку жана азыр бурчтан жок бурчтан чыгаруу болбойт экен коопсуз аймакка жеткирди бирок Индиянын экинчи темп менен кайрадан жүрүшү орун алат дарбазаны көздөй өтө кооптуу алар өзгөчө аны карап турат жана бирок ушул офсайтпы эгерде офсайт жок болсо анда гол эсеп 0 мүмкүн дагы бир башка ракурстан карап көрөбүзбү мына карасаңыздар топту берген учурда кадимкидей ал оюнчуларга караганда азыр өз өкүмүн сүрүп атат караңыздарчы кандай азыр бир коргоочунун жазгыры өтүп кете жаздады профессионалдуу мамиле кылып атат биздин оюнчулар азыр болсо дарбазачыга каршы эреже бул маселе чечилмек азыр нурсулуу жерге кулап кетти бирок ошолсо уй кандай сокку тогуздукту көздөй багытталды гуголот киргизди мына сомия гуголот анын соккусу чындыгында кубаттуу сокку менен үчүнчү гол менен демек биринчи таймды жыйынтык Индия курама командаларынын ортосундагы экинчи таймды баштады кызыл кийимчендер инде тоо үчүн күрөш жана караңыздарчы Димнуранын кандайдыр активдүүлүгүн жана ал жерден дагы бир уктап турат тереңден чыгарылган пас өтө сонун пас чыкты сокку ал эми оюнчу бир коргоочуга каршы болчу сокку гол 4-үнчү гол Индия курамасы тараптан орун алды жана бул ирет Шилки Певи Хемам гол жаратты ушунчалык кубаттуу сокку дарбазачыга так 2014 жылы жеңип алган алардын деңгээли албетте жогору мына ух азыр кандай кооптуу учур дарбазачы канчалык топко сыноолорго туш келген учурлар болгон жана дагы бир сокку сейф азыр болсо Анжу Таманг келе жатат Анжу Тамангдын айпаянтын ичине жүктөгөн топунда калды өтө кооптуу учур азыр жаралып кете жаздаган алыстан сокку таама эмес бош кал бул жерде нурсулуу ага каршылык көрсөткөн жана чыгарып берип офсайт жок ух дагы бир кооп таап ал эреже бузуп албетте финалдык ышкырык ооба финалдык ышкырык урматтуу көрөрмандар кыргыз